Салам достор, сіздер Темиров Лайф каналын көріп жатасыздар. Баткендегі тажик-кыргыз кагылышында 36 адам көз жумган, анын дээрлик көпчүлүгү жай тургундар. Бул каргаша эки өлкөнүн бийлигине сабак болуп, жаңжалдын курмандыктары жөн гана унутулуп калбастан, тиешелүү кылмышкерлерди жоопко тартуу керек. Анткени кылмыш фактылары ачык көрүнүп турат. Ошол фактылардын айрымдарына токтололу. Бул сүрөттөрдөн оок атууларга учурган кыргыз жарандарын автоунааларын көрүп турасыздар. Кандай жагдайда атылган, ким аткан деген суроолорго жооп издеп көрөлү. Интернетте тажик аскерлерин тоодо жайгашып, жол тарапты көздөй оок чыгарып жаткан видео тараган. Андагы кадрларда тажик аскерлери тоонун үстүнө жолду бутага алып, алыста турган автоунааны аткылап жатат. Бул Чоркуу айылынын четинен өткөн жол, өтө бийик эмес, дөңчө. Дал ушул ыңгайлуу позицияны ээлеген тажик аскерлери автоунааларга мөндүрдөй оок жадырышкан. Видеонун авторунун айтымында алар ыңгайлуу позицияны ээлешип, кыргыздардын жолун тосушкан. Автор үстүндө снайпер турганын, бир адамды өзү атып өлтүргөнүн мойнуна алат. Мынау машина кыштаги. Боюн айжак ай короче. Махыдым задым братан. Ай болох ай снайпер ниго дура. Ина. Одам ай деси. Ина. Дидеси нам ёра масадам. Видеонун экинчи мүнөтүнө чейин Honda Fit автоунаасын РПК үлгүсүндөгү курал менен аткылап жатышканын көрүүгө болот. Google карт аркылуу автоунаалардын турган жерлерин аныктап берели. Видеодогу кадрлар менен дал келет. Honda Fit'ке кеминде 150 ок тийгенин санашкан. Унаада 6 адам болгон. Үчөө каза болуп, үчөө качууга үлгүргөн. Кийинки кадрларда уна Lexus'ка окшош экени көрүнүп турат. Ага атылган октон айдоочусу каза таап, жанындагы эки адам качууга жетишип аман калган. Тажиктердин мөндүрдөй огуна туш болгон 3-чү автоуна Toyota Corolla. Ал Lexus менен Fit'тин ортосунда жайгашкан. Анын ичинде бара жаткан эки адам ок тийип каза болгон. Видеодон Toyota Corolla'ны көрүүгө кыйын, анткени ортодо чоң таш тозуп турат. Эми видеодогу тажик аскерлери тууралуу сөз кылып, алардын өздүгүн аныктап көрөлү. Видеону тартып жаткан аскер Одноклассники, TikTok, Instagram соц тармактарында СВД Драгунов ат менен катталган. Сүрөтү аркылуу анын аты жөнүн билүүгө мүмкүнчүлүк болду. Мисалы, Одноклассникке Зохер Рахматов деген ат менен катталган 3 колдонуучу табылды. Сүрөттөрүн карап, жогорудагы адам экенин таанууга болот. Instagramда дагы Зохер Рахматов деген ат менен катталган анын сүрөтү коюлган бир аккаунтты таптык. Ошентип, видеого тартып жаткан аскер Тажикстандын чек ара кызматынын сержанты Зохер Рахматов болуп чыкты. Соц тармактагы маалыматтарга ылайык, ал 2019 жылы Душанбе шаарынын Шохмансур райондук аскер комиссариатынан чакырылып, Тажикстандагы чек ара кызматынын номер 2199 отрядында кызмат өтөрүү белгиленген. Автоматтын магазин октоп жаткан аскер Ахледин Султонов. Үчүнчүсү жашыл түстөгү бранжилетчен Мухаммед Обуддинов. Ал Одноклассникидеги сүрөтүнүн биринде Зокер Рахматовду белгилеген. Бул сүрөттө экөө позицияда отурушат. Булардын бардыгы кызматташ, бир отрядта кызмат өтөп, дайыма чогуу жүргөндүгүн айтсак болот. Зохер Рахматов Санчастан качып келгенин, жанындагы аскер дагы кыргыздардын өч алуу үчүн качып келгенин айткан. Маай Санчас керек тагиң. Эн айтем була боша ишине ке жооп чам браво. Кай мау тиш айрас танышына жан. Мау тиш зой. Алам шакиртесиң. Эн айтем бул жооп ишине додян алау шайына кыргызо кириптеса. Тажикстандын чек арачылары тарабынан жасалган агрессияны эл аралык гуманитарк укуктун нормаларын бузуу катары кароого болот. Анын ичинен тажик аскерлеринин жай тургундарга ок чыгарып, алардын өмүрүн кыйгандыгына өзүнчө токтолу керек. Биз коомчулукту кызыктырган темаларда иликтөөлөрдү уланта беребиз. Биз менен болуңуздар, каналга катталганды унутпаңыздар.